Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Кайрадан биз мына кечки маал Таластабыз. Талас шаарына жакынкы жердебиз, туугандар. Арашан деген айылдабыз. Мына ушул жерден жана биринчи видеобузда кара кочколорду көрсөткөнбүз. Кара кочколорду издегенден болсо, мындан алдыңкы видеобузга өтүп көрүңүздөр, каралары бар, ушул жерден көрсөткөнбүз. Эми светло рыжыйларга кезек келди. Могу чоң кочкор, производитель. Анан мына жалаң эки тиш кочкорлор, эки тиш жаш кочкорлордон баштай берейин. Ким жаш кочкор, светло рыжий издейм дегендер болсо, бою примерно 95тин төгөрөгүндөгү кочкорлор, көрүңүздөр, жалаң беш баш, кулак баш, куйруктарын, мына куйруктарын арттан көрүп алыңыздар. Бүт баарында почти разрез бар, көрүп атасыздар. Жакшы куйруктар экен, өңдөрү дагы ачык өңдүү. Эң бою чакан могу ушу примерно 90го, 90, аркылары 95 барып калат, туугандар. 90, 95тин ортосундагы кочкорлор экен. Буюрса, эки тишке жакшы. Ушул кочкорлорду алам дегендер болсо, ичинен на выбор аласыздар. Кааласаңыздар арзаныраак десеңиздер, калганын өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Анан могу производитель кочкор, бул короодо 2 жыл иштеген. Ушул кочкор сатылат, чоң кочкор, ургаачыларын күчтүү берет экен, анткени буттары өтө жоон, бели узун, лимузин кочкор, жаактары узун, кулагы 19, 20. 20 болгон монтировка. Монтировкадан 20 болот экен. Мунун төшү өтө жоон экен, костяк, мойну узун, куйругу дагы. Бул 4 жаштабы эле? 4 жаш. 4 жаш үчүн могу тартылма куйрук, почтичи 3 жашынан баштап куйрук түшө баштайт. Разрези менен экен, өңү светло рыжий, ургаачылары өтө костячный экен. Белинин узундугун караңыздар. Ушул кочкор дагы сатылат, даяр чоң кочкор. Төл алам дегендерге ушул кочкор вариант. Жок, мен жашыраагын алам, жашты коюп туруп, кийин картайганча сатып жиберем дегендер болсо, мынау эки тиштер вариант. Ушулардан баштайбыз, на выбор. 120 000 сомдон. 120 000 сомдон, тандамайга экен. Ушуну каалаганыңыздарды аласыздар. Таластан келип ушуну көрүңүздөр, шаарга жакын жер. А могу производительчи? Вот. Муну 10 000 доллар деп атабыз. Баасы 10 000 доллар экен. Могу часть карап көрүңүздөр, мына могул жерде, могул жерге чейин мен алыстатып көрөм. И карадыңыздарбы төш жиликтерди? Эми белинин узундугуна сөз жок. Жыл сайын койго коюлган опытный кочкор. Мына куйругу разрез. Любой койго до конца коюп жүргөн кочкордун формасы түшө баштайт, бирок производитель ага карабайт. Коңку бар, жаактын узундугу өтө күчтүү. Эми лапаларды карап коюңуздар, отурган эмес. Бою 1,5, а? 1,5. Бою 1,5 кочкор, лимузинде туруш, машалла. Ушул кочкор сатылат экен, туугандар. Таласта кызыккандар болсо, көрүңүздөр. Могу светло рыжий кочкорлордон алам десеңиздер, жаштарынан 120 миңден, тандамай дагы өзүңүздөр соодалашасыздар. Бир аз арзаныраагын алам ушу бешөөнүн ичинде десеңиздер, анда скриншот кылып туруп, ээсине WhatsAppтан таштап туруп, өзүңүздөр соодалашып көрүңүздөр. Жалаң эки тиштер, эти ортодон жогору, сразу барып иштете турган кочкорлор. Күз айы келди, иштетип калыңыздар жаш алам деген. Куйруктары брак эмес, кулактары өтө кыска эмес, стандарт кулактар. Эч жеринде пятносу жок, андай мындай жок, брак эмес кочкорлор. Могу кочкорлордун бош жүргөн мезгили, жаш кочкорлор сыртка чыгардык.